Эми Нурислам 6 жашар бала ушундай кокусунан ушундай мээнетке кабылды. Биз жардамга муктажбыз. Эки бөйрөгү жабыркаган 5,5 жаштагы Нурислам Абылкасымовдун атенеси уулун дарылатуу үчүн жалпы элден жардам сурап кайрылган. Күн өткөн сайын оорлошуп атенесинде азапка салган Нурислам акыры үзүлбөгөн үмүт менен Бишкек шаарында дарыланып жатат. Карапайым үй бүлөнүн бул кайгысын уккан жердештери жабыла көтөргөн жүк жеңил болот дешип марафон өткөрүшүүдө. Бүгүнкү күндө Кадамжай шаарында ошол түрдүү оору менен ооруп жаткан балдардын саны 50 ашык официалдуу түрдө. Алардын ичинен өтө оор муктаж жана аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдары болуп 12 бала бар. Ошого биз бүгүнкү марафонду уюштуруп отурабыз. 90 жашка таяп калган Шабыран апа да айылдаштарынан акча чогултуп Нурислам сакайып кетсе деген ниети менен келиптир. Ыйык Рамазан айында Шабыран апа сыяктуу жардам күтүп жаткан жаш наристенин артына даа болсун деп жаш кардыбай баарысы салымын кошууда. Орозонун күнүдө ушу балага шыпа тилеп, бит эле бул эмес, жол зарыгып жаткан балдарда телевизордон көрөмүн да. Бардыгы ден соолук сурап келдим айынан айын. Пенсионермин, кече айлыгым түшкөндө 1000 сом үйгө барып бердим. Бүгүн марафон дешкени бүгүн кайра келип, дал колумдан келген эмемди берип, коңшуларымды буюштуруп келип, ушинтип отурабыз. Ушул балдар жакшы болуп калышын каалайбыз энди. Жалпы элди жакшылыкка чакырып, Кадамжайда марафон уюштургандардын бири Бурулай Аманова болсо, белгилүү ырчыларды оштон бери чогултуп, концерт берүүгө камданып жатыптыр. Буюрса концерттен түшкөн акчага өзүнөн да кошумчасын кошуп, оорукчан балдарга жардам көрсөтсөм дейт. Мен ойлоймун, бул марафон ушуну менен эле токтоп калбайт. Мындан ары да азыр муну көрүп билген элдер колдоп кетишет. Анан ал жигитибизди, болочоктогу жигитибизди сөзсүз биз сактап калганга аракет кылып, Кудайдын ырайымы менен деп ойлоймун. Кадамжай шаарчасында башталган бул элдик демилгени алыскы Орусияда, Бишкекте жана чет өлкөлөрдө жүргөн кадамжайлыктар колдоого алып, ошол эле сааттарда акчаларын которушту. Мындан ары да жалгыз адамдын башына түшкөн түйшүктү тең бөлүшөлү, бир бололу деген каалоо тилектер да көп айтылды. Адылбек Акматов, Рысбек Мазайыт уулу, Коомдук 1-канал, Баткен, Кадамжай району.